Саламатсыз бы, урматтуу телекөрүүчү, сиз Алатоо 24 каналынын лайв программасын көрүп жатасыз. Аны мен Венера Усмакеева алып барам. Бүгүнкү берүүбүздү биз толугу менен маданият темасына арнайбыз. Биз азыр Токтоболот Абдумомунов атындагы Кыргыз улуттук академиялык драма театрынын ичинде турабыз. Чындыгында капиталдык оңдоп түзөө иштеринен кийин театрдын ичи кыйла жакшырып калыптыр. Белгилей кетсек, ушул эгемендик алган жылдардан кийин театрга биринчи жолу мамлекет тарабынан ремонт иштерине ири акча каражаты бөлүндү. Бүгүнкү күндө ошол театрдын жалпы жаматына кош кубаныч болуп жатат деп айтсак дагы болот. Себеби бүгүнкү күндө театрдын кызматкерлери ушул жаңыланган имаратта жаңыча иш алып бара баштады. Ошондой эле айлык маянаалар дагы жогорулады. Мына ушул темада бизге маек куруп берүү үчүн театрдын адабий бөлүм башчысы Нургуз Рыскул кызы. Саламатсызбы, Нургуз? Жакшысызбы? Жакшы, саламатсыздарбы. Нургуз, биз театрды көрүп турабыз. Абдан ремонт оңдоп түзөө иштери жакшы жүргөн экен. Алгач ушул көрүүчүлөргө театрдын ичи менен тааныштыра кетсек, э? Мына азыр биз театрдын биринчи кабатындагы фойеде турабыз. Фойени өзүңүздөр көрүп тургандай, мурда театрга бардыгы эле келип жүрүшсө керек. Азыр ичинин баары аппак болуп, ушундай жарыктарыбыз күйүп, өзгөчө жасалгаланды. Мунун бардыгы тең ошол жалпы капиталдык оңдоп түздөө иштерине бөлүнгөн каражаттын негизинде жасалды. Андан сырткары театрдын биринчи фойесинде ушул жакта мурда кийим илгич жай турчу, аны болсо аркы тарапка которушуп, бул жака атайын биздин театрга келген меймандар үчүн театрдын спектакльдеринен алынган декорацияларды коюшту, кааласа ошол жактан көрүүчүлөр эс алып сүрөткө түшүп кете беришет. Анан өзүңүздөр көрүп тургандай, мына могул ар бир дубалдардагы жасалган элементтердин баардыгы тең. Жалпы дубал, ар бир дубалга коюлган мрамор таштар, майда таштар ошонун баардыгы тең ушул ремонттун негизинде жасалгаланды. Жерди көрүп атасыздар, жаркырап ушул жер дагы, жерге коюлган кафелдердин баардыгы тең мурунку жасалган мрамордун таштардын үстүнө коюлду. Таштар астында калды. Анан эшиктеги биздин театрыбыздын сырткы айнектери эки катар айнеги алмашылды. Сырты жаркырап эле күзгүдөй болуп көрүнүп калды. Анан ооба, анан эң жакшы нерсеси бул театрдын ичи мурда суук болчу. Келгенде сырткы кийим менен отурушчу эмес беле. Азыр болсо кадимкидей кыштын күнүндө деле өздөрүнүн сырткы кийимдерин чечип, театрга эс алганы келген адамдар жакшынакай эс алып кете турган шарт түзүлдү. Жылуу көрдүңүздөр. Бул жылуулук системасы сырткы биздин фонтанбыз бар эле мурда. Советтер Союзунда фонтан болчу экен, эми ал аны ишке киргизбей эле ошонун ордуна атайын жылуулук системасын бөлүп чыгаруучу, жайында салкын аба, кышында жылуу аба бөлүп чыгара турган кондиционер коюлду. Ошол кондиционердин орду ошол жака орноштурулуп, ошонун натыйжасында театрдын биринчи кабаты дагы, экинчи кабаты дагы, көрүүчүлөр залы дагы абдан жылуу болуп калды. Ушул жылуулук системасы тууралуу сөз кылып кеттиңиз. Менин билишиме караганда ошол жылуулук системасы дагы азыркы заманбап, э? Күндүн нурунан алынуучу энергиянын негизинде жылытылабы, э? Ошондой болушу мүмкүн, бирок бизге так ушундай вентиляция менен иштейт деген эле маалымат берилген, бирок аны атайын компаниялар менен такташыбыз керек. Анан негизи театр дээрлик 3 жыл жабык турбадыбы? Анан бүгүнкү күндө мамлекет тарабынан ошол 84 миллион сом бөлүнүп, ошонун негизинде ремонт иштери жүргүзүлдү. Буга чейин мына ушундай ири сумма бөлүнүп каралганбы? Буга чейин бөлүнсө керек. Негизи капитальный ремонт буга чейинки директорлордун туштарында дагы болгон деп айтып жүрүшөт, бирок убакыттын өтүшүнө жараша ушундай ар кандай мүмкүнчүлүктөрдүн балким жакшы жасалбай калгандар айтор ремонт талап кылыш керек болуп калды да театргачы. Анткени мурда билесиздер эмне себептен жабылганын. Үстүнөн ушул так ушул биз турган жерден суу тамчылап, жердеги полдордун баары көп ушинтип баштаганда. Анан азыр болсо крышаны дагы 3 катар слой менен жабышты. Анан эң үстүнө эң жакшы жери майда таштарды төгүштү да. Анткени ал таштар ысыкты өткөрбөйт экен, анан тол эрибейт экен. А мурда ошол тол эрип кеткендигине байланыштуу дагы жыртыкчалардан суу кирип, анын натыйжасында биздин үстүбүздөн суу тамчылап, жерге чейин шоргулуп агып турчу да. Анан аны азыр жакшынакай кылып жөнгө салышты. Эми кудай буйруса мындай театрда иштеш өзүнчө бакыт болот экен. Жалпы жамаат кандай кабыл алып атат? Эми азыр баарыбыз эле учуп жүрөбүз, чындап элечи. Театрга келгибиз келип эле эрте таң эрте келип алышат актерлор. Кечки спектакльдерге мындай жан дүйнөсүн төгүп иштеп берип атышат. Анан экинчи этаждын фойеси дагы көрдүңүздөр, ар бир дубалдардан баштап үстүңкү потолок, могул жаңы алынган шторалар атайын Турциядан алынып келинип, кездемелердин баардыгы заказ менен тигилди.
булардын бардыгы тең кымбат кездемелер деп маалымат беришти бизге. Жерге жаңырып тура. Места жаңырды ооба. Басканыбызга дагы аябай ыңгайлуу болуп калды. Көрүүчүлөр дагы келгенде аябай кубанып кетип атышат. Анан дагы бир жакшы жери бул биздин жалпы жамаатыбыздын мындай атайын портреттик сүрөттөрүн атайын жазап билдик. Анын аркы тарабына болсо жалпы биздин театрды түптөп кеткен залкарларды жана ушул күнгө чейин иштеп жүрүп көзөтүп кеткен биздин актер-актрисаларыбыздын сүрөттөрүн илдик. Жогоруда мен ошо баса белгилеп кеткендей, адатта маданият кызматкерлери маянасы көтөрүлүп эле кубанып атса, сиздерде бир кош кубануу болуп атат да, маянаңыздар да жогорулады. Аны менен бирге жаңы моундай заманбап жабдылган театрда иш алып барып атасыздар. Анан муну менен бирге жалпы жамааттын жоопкерчилиги да жогорулады да. Ооба, аны мурдатан эле сезишчү. Негизи театр адамдары театрдын тузоору деп коет эмеспи? Театрга киргенден кийин ушул театрдан чыга албай, баары бир өзүнүн ар бир кызматкери керек болсо сахнанын сыртында иштеген, декорация койгондор, реквизиттерди коюп бергендер, жарык берүүчүлөр, музыка коюучулар, ошолордун баардыгы актер-актрисалар, ага андан сырткаркы административдик иштерди алып баргандар, мунун баардыгы тең айлык көтөрүлбөсө деле чын жүрөгүнөн иштешчү. Анан азыр айлык көтөрүлгөндөн кийин талап дагы да болсо жогорулады коомчулук алдында, маданият тармагы алдында, кудай буюрса мындан дагы күчтөнүп иштешет деген терең ишенимибиз бар. Андан сырткары эң жакшы жери биздин көрүүчүлөр залыбыз жасалганда да. Көрүүчүлөр залынын ичиндеги орундуктардын баардыгы тең алмашылып, 700 орундук сатылып келип орнотулду. Көрүүчүлөр залынын полу дагы алмашылды. Өңү дагы кызыл болчу, аны дагы жарык болушу үчүн атайын ак кылып өзгөртүштү. Азыр сиздерге көрсөтөбүз. Көрүүчүлөр залына бара жатабыз, ошол жолдобуз. Андан сырткаркы мынакей могу капталдагы майда таштар менен бекитилген кандай кылып атылат экен так ушул айта албай жатам, бирок мрамор таштары болуш керек да. Ушулардын баардыгы тең жаңыланып жазылгаланды. Ар бир баскан жолдун баарына ушундай коверлорду төшөп беришти. Бул дагы аябай бизге жагымдуу болот. Жазылган иши менен атайын дизайнер иш алып барды. Ооба, ар бир компания тендерден утуп алган компаниялар атайын өздөрү келип бизге алдын ала беришти. Мынакей биздин көрүүчүлөр залы. Көрүүчүлөр залында азыр кылым каратар бир күн спектаклине даярдык жүрүп атат. Кечинде ушул спектакльди көрүшөт көрүүчүлөр. Бул спектакльдин режиссёру биздин театрдын көркөм жетекчиси, республикасынын эмгек сиңирген артисти Назым Миндебаев иштеп атат. Ио, пошёл сразу! Урматтуу Алатоо 24 каналынын теле көрүүчүлөрү, биз азыр Токтоболот Абдымомунов атындагы Кыргыз улуттук академиялык драма театрынын көрүүчүлөр залынын ичинде турабыз. Чындыгында бул зал абдан жаңы техника менен жабдылып, жогорку деңгээлдеги оңдоп түзөө иштеринен өткөн экен. Бул жакта театрдын чыгармачылык тобу дагы абдан берилгендик менен ошол Чыңгыз Айтматовдун Кылым Карытар бир күн чыгармасынын негизиндеги спектакльга даярданып жатышыптыр. Бул жакта репетиция иштери жүрүп жатат. Ал эми биз болсо азыр сиздер менен мына ошол театрдын көркөм жетекчиси Назым Миндебаиров менен маектешүү алдында турабыз. Эсиңиздерге сала кетсек, Назым Миндебаиров ушул театрдын көркөм жетекчиси катары театрдын эң алгачкы ачылышында Жалил Сыдыковдун Манастын уулу Семетей драмасынын негизинде жазылган Төлгө спектаклин койгон жетекчи. Саламатсызбы Назым агай? Саламатсызбы. Иштериңиз жакшыбы? Жакшы, жакшы. Чыгармачылык дем кандай болуп жатат? Чыгармачылык дем жаман эмес. Кудай буюрса театрды ачып алгандан кийин баягы 3 жыл пандемия учурунда иштебей отуруп калышкан жок. Эми 2-3 спектакль чыгардык ошол убакта. Андан сырткары репетициялар болуп атты. Бирок баары бир баягы сахнаны сагынып көрүүчүлөрдүн колчообусуна зар болуп көрүүчүлөр менен ушундай бир сахнада жолугушкусу келип сагынып калган учурлар болгон. Ошондуктан ошол
кемтик толуда токшот. Көрүүчүлөрүбүздө жаман эмес, спектакльдердин көбүнчөсүнө билет жок. Ушундай бир жакшы маанай менен баштап алдык Кудай буюрса. Мен жогоруда да сөзүмдү айтып кеттим, мына ошол театрдын ачылыш күнүнө Жалил Сыдыковдун Манастын уулу Семетей драмасынын негизинде жазылган ошол төлгөө спектакли коюлду. Аны сиз өзүңүз жетектедиңиз. Жалпы көрүүчүлөр дагы театрды сагынып калса керек, кандай кабыл алышты? Көрүүчүлөрдүн кабыл алуусу кандай болду? Көрүүчүлөрдүн кабыл алуусу абдан жакшы болду. Жалил Сыдыков агайдын ушул Манастын уулу Семетей спектаклинин негизинде коюлган төлгөө спектакли. Чынында көрүүчүлөр күткөн чыгарма болду го деп ойлоп койдум да. Себеби бул чыгарма бизде мындан 40 жыл мурда коюлган. Ушул 40 жыл бою биз сезонду ушул спектакль менен ачып, ушул спектакль менен жаап, анан жыл бою баягы Манас боюнча спектакльдерге талап көп болгондуктан көп ойнолчу. Анан ушул спектакль менен ачкандан кийин дагы ушул жолу коюлганда дагы көрүүчүлөрдө бир мурда көрдүк эле деген сыяктуу бир ой болгон жок деп ойлойм. Көбүнчө мага жазган каттар боюнча же болбосо келип колумду ысып куттукташкан же коллективдин ичиндеги актерлорду куттуктаган боюнча менин баамымда көрүүчүлөрдүн көбүнчөсүнүн көңүлүнөн түнөк тапкан чыгарма болду го деп ойлойм. Анан мына ошол жаңы оңдоп түзөөдөн кийин өткөндөн кийинки театрда жаңы бир ушундай көрүүчүлөрдүн залында жаңы техника, жаңы жарык берүүчү аппараттар менен оюн койгон кандай экен? Албетте абдан жакшы. Ойлоп коесуң, мындан бир жарым жыл мурда ачсак мындан да сонун болмок деп, бирок Кудайдын ушунусуна да шүгүр. Бизде эми сиз айткандай баары тең ушул орундуктардан бери сахнадагы аппараттардын көбүнчөсү ушулардын баардыгы тең жаңы. Мындан дагы жаңы жаңы спектакльдерди койгуң келтирет эң башкысы. Алдыда дагы эми сезон ачылды да, кандай оюндарды күтсө болот көрүүчүлөр? Сезон ачылганына байланыштуу ушу апрель май айлары биздин репертуарыбыздагы эң мыкты спектакльдерди тартуулап көрүүчүлөрдү кубантабыз деп ойлойм. Андан сырткары биздин планыбызда дагы бир Вина Дильмардын Жашоо деген көп чекит деген чыгармасы бар, энелерге арналган. Жеңиштин, улуу жеңиштин ушул 9 майга атайын арналган дагы бир чыгармабыз бар. Алар сахналаштырылат. Андан сырткары күзгү сезонго кайрадан даярдана турган, 96 сезонго даярдала турган дагы башка спектакльдерибиз бар. Андан сырткары бир топ Адам жана Азизил деген ушул эле Жалил Сыдыков агайдын калемине таандык. Өлөрман эне жана анын балдары Брехттин айтор ушул сыяктуу бир топ чыгармаларды кайра калыбына келтирип көрүүчүлөрдүн алдына тартуулайлы деп турабыз. Айтор жумуш көп. Мен жогоруда Нургуз айымга дагы айтып бир аз тамаша кылып атпаймынбы? Маданият кызматкерлери айлык маянабыз көтөрүлдү деп гана кубанып атса, сиздерде кош кубаныч болуп атат. Театрыңыздар да жаңыланды, маянаңыздар дагы жогорулады депчи. Анан бүгүнкү күндө ошол сиздердин дагы маянаңыздар жогорулады, ошону жалпы коллектив, ошол актерлор кандай кабыл алып атат? Жакшы кабыл алышты. Себеби ушул азыр ушул тапта биздин президент ушул өзгөчө маданиятка көңүл бөлүп айлыкты жогорулатканы, андан сырткары бизге жаңы мүмкүнчүлүктөрдү берет да булчу. Мындайча айтканда баягы социалдык абал, бул баары бир социалдык абал, баары бир ошол нерсеге көз карандыбыз. Жаш актер же болбосо театрдын кайсы гана актери болбосун, ал социалдык абалга көз каранды. Ошондуктан бүгүнкү күндө бул көйгөйдүн чечилиши эми толук чечилбесе дагы албетте баягы айлык маянанын жогорулашы абдан жакшы саамалык деп ойлойм. Бул андан бетер актерлорду жаңы образдар жаратканга, жаңы спектакльдер жаратканга жакшы өбөлгө түзүп берет деп ойлойм. Бүгүнкү күндө ошол сиздердин эң кенже жаңы башталгыч актерлоруңуздардын маянасы канча эле буга чейин? Кандай маяна алып иштешчү эле? Анан жогорулагандалар канча маяна алып калышты? Алар мен так эсебин билбейм, анткени анын бухгалтерия азыр эсептеп атат болуш керек. Бирок менин баамымда биздин жаш актерлор 6000 тегерегинде айлык алышат.
5-6 миң дегенде, эми кудай буйруса алар 12-13 миңге чейин барат деген ойдомун. Жакшы, сизге чоң ыраазычылык, Назым агай. Урматтуу телекөрүүчү, биз болсо берүүбүздү улантабыз. Биз кайрадан азыр маегибизди ушул театрдын адабий бөлүмүнүн жетекчиси Нургузай менен улантмакчыбыз. Сиз менен ушул жалпы театрдын жамааты тууралуу сөз кылсак, бүгүнкү күндө театрда канча адам эмгектенет? Театрда 200 чукул адам эмгектенет. Жарымынан көбү техникалык жамаат болсо, ал эми андан дагы көбүрөгү көркөм состав болуп эсептелинет. Ал тагыраагы актер-актрисалар, анан ушул актер-актрисалардын иштөөгө мүмкүнчүлүк түзүп бере турган, свет берген жана жогоруда мен айтып кеткендей, музыка бере тургандар, калган бизде атайын тигүү цехибиз дагы бар, ушул сыяктуу көптөгөн жамаат менен иш алып барабыз. Биздин билишибизге караганда ушул айлык маяна көтөрүлгөндө негизинен ушул кенже кызматкерлерге көбүрөөк басым жасалды окшойт, э? Маселен, жетекчилик кызматтагылардыкы эмес, кенже кызматкер ушул актерлордун маянасы алардыкынан да кыйла жогору болуп көтөрүлдү. Негизи көркөм составтыкы көбүрөөк болду деп айтып атышат. Көркөм составтыкы биз ала элекпиз да, айлыгыбыздычы көтөрүлдү деп уккан бойдон эле сүйүнүп атабыз. Ала элек нерсеге эле төрөлө элек балага сүйүнгөндөй элечи. Анан биринен баштап көтөрүлгөндө ушул көркөм состав тагыраагы көркөм жетекчи жетектеген актерлор жана ошол составта иштеген жамааттын иши 100% көтөрүлсө, административдик жана уюштуруучу топтордук болсо 50% же 70%га чейин болушу мүмкүн деп атышат. Эми аны айлык алгандан кийин эле билбесек. Айлыгыбыз да эле колубузга тээлек деп бир аз ишенбей айтып атасыз. Мына ушул жогорулаган пайыз менен айлыгыңыз колуңузга тийгенден кийин биринчи маянаңызды эмнеге жумшайын деп атасыз? Кыйын суроо. Биринчи айлыгыбызга бардыгыбыз эле ушул кандай десем үй бүлөбүз, балдарыбыз менен ырыскыбызды тең бөлүшөт болушубуз керек деп ойлойм. Жакшы. Сизге чоң ыраазычылык. Анда Нургуз айым, атайын убактыңызды бөлүп биздин Ала Тоо 24 каналынын лайв программасына жалпы көрүүчүлөргө театрдын ички жасалгасы менен тааныштырып кеңири маалымат бергениңиз үчүн сизге чоң рахмат. Урматтуу телекөрүүчү, сиз Ала Тоо 24 каналынын лайв программасын көрдүңүз. Биз болсо Токтоболот Абдымомунов атындагы Кыргыз академиялык улуттук драма театрынын ичинде болдук. Бул жакта ремонт иштеринен кийинки жүрүп жаткан иштер тууралуу тааныштык. Берни болсо мен Венера Осмакеева алып бардым. Каналдан алыстабаңыздар.